Саламатсыздарбы! Сиздерди «Балыкчы» жааматтык мультимедиа борборунун кабарчылары Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз: бекем ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо жана көп көп ийгиликтерди каалайбыз. Жаңы жыл токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. 2023-жылы ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө бактылуу көзүрмөндөр көп болсун. Биз, «Жаңы жер» жамааттык медиа борборунун командасы, кирип келе жаткан 2025- жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Урматтуу кыргыз элим, сиздерди 2025- кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен «Жаңы жер» жамааттык медиа борбору куттуктайт. Урматтуу кыргызстандыктар! Өткөн жылыбыз жигердүү, аракетке бай жана жемиштүү жылдардан болду. Кирип келген 2025- жаңы жылыбыз элибизге ден соолук, тынчтык, бакыт, бейпилдик алып келсин. Жаңы жылда жалпыңыздарга «Кызыл булак» жамааттык мультимедиа борборунун кабарчылары жалаң жакшы, жагымдуу, туура, так ары кызыктуу жаңылыктарды жеткирүү ниетибиз ишке ашып, өлкөбүз жакшы жаңылыктарга бай жылдардан болсун. Урматтуу кыргыз элим, сиздерди 2025- жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жаңы жылда кыргыз элиме бүтпөс бактылуу күндөрдү жана чын ден соолук каалайм. Жаңы жыл бизге жана үй бүлөбүзгө бакыт, береке жана ден соолук тартууласын. Кыргыз элиме чын ден соолук, бакыт, таалай, ынтымак каалайм. Жаңы 2025-жыл жаркын кесептиктин жана бакубаттуулуктун жылы болсун. Салам, достор! Жаңы жыл — бул кубаныч, жылуулуктун жана достуктун майрамы. Жаңы жылда ар бириңердин жүрөгүңөрдө жаңы үмүттөр жана максаттар жаралсын. Жаңы жыл менен коштошуп, жаңы жылга жаңы күч, жаңы кыялдар менен аттаналы. Бул майрамды бирге тосуп, сыйкырдуу кече тартуулайбыз. Силерге ден соолук каалайбыз, себеби ден соолук — бул эң чоң байлык. Жакшылыктар жана ийгиликтер ар бир үйдө толсун. Биз, Ооган ТВ медиа ыктыярчылары Нураида, Исламбек, Альбина, Нурайым жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз! Ура! 2025-жыл элибиз үчүн тынчтыктын, бакубатчылыктын жана ийгиликтердин жылы болсун. Жаңы жыл жаңы мүмкүнчүлүктөрдү, ийгиликтерди жана бакубаттыкты алып келсин. Жаңы жылда ар бир үй бүлөдө жана өлкөбүздө тынчтык болсун. 2025-жыл жакшы көзүрмөндөргө толо болсун. Кыргызстандын экономикасы өсүп өнүгүп, ар бир үйдө бакубатчылык болсун. Жаңы.